Баарыбыз билгендей эле 3 декабр ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын майрамы. Мына ушул майрамга карата Примов кайрымдуулук фонду Алай районунун тургундарына майрамдык маанай тартуулап куттуктоодо. Баарыбыз байкагандай күдөр программасынын майрамдык чыгарылышы саламатсыздарбы? Келиңиздер анда чоңдорго жана жаш балдарга арналган майрамдык маанайга күбө бололу. Аны эмесе жүрүңүздөр. Жогору кеңештин депутаты Улан Примов катышты жана куттуктоо сөзүндө коомдун аярлуу катмарындагы жарандарга көңүл бурушубуз керек. Ошондой эле аларды жөлөк пулдарын көбөйтүү аракеттери көрүлүүдө дейт эл өкүлү. Ассалому алейкум, урматтуу балдар, урматтуу ата-энелер, улабыздар, баарыңыздардын көңүлдөрү майрамга багышташмын. Жыл сайын эле адатынча ушул күнү сиздер менен биз майрамдын кошотосун сиздерге бир жакшы көңүл тартууга айылдын ар дайым аракет кылып келебиз. Биз дагы ошол аракетибизди улантып, биздин Примов фонду сиздер менен биргеликте бүгүн майрам тартуулап басыңыздарга келип отурабыз. Биздин ата-энелерибизге кайрат, күч кубат, балдарыбызга ден соолук берсин. Ар дайым ушул жүзүңүздөрдөн күлкү кетпей, кажыбас кайрат каалайбыз. Ушул уулдарыбыз, балдарыбыздын, кыздарыбыздын Кудайым ден соолугун берсин. Биздин ата-энелерибизге кажыбас кайрат берсин. Мамлекет тарабынан болгон, өзүңүздөр билесиздер, бүгүнкү күндө пособие тарабынан болгон күч аракеттерди көтөрүлүшү боюнча, ошондой эле ушул багуучу көрүүчүлөргө дагы акча каражатын эмнеги жылдагы көтөрүп берүү жагы дагы каралып атат. Мен ойлоймун, ушунун баардыгы ушул биздин мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызга мамлекет тарабынан болуп аткан аракет. Андан сырткары, урматтуу агайын туугандар, биздин Примов фонду дагы четте калбастан ушул майрамдарда, ушул салтанаттуу күндөрдө сиздер менен биргеликте болуп, мен атайын ушул сиздердин бүгүнкү майрамды тосуп атайын келип отурамын. Буюрса, мындан кийинки программабыз дагы бар, ресторанда уланат, ал жакта дагы сиздерге биздин жалпы район боюнча болуп аткан иш аракеттер ушундай. Баарыңыздарды, урматтуу ата-энелер, урматтуу улаңыздар, ден соолуктооңуздар, биз сиздер менен ар дайым сүйүп таанып, ар дайым урматтап, ар дайым сыйлап сиздерге бир гана ушул күнү эмес, ар дайым көңүл буруп ушундай майрамдык маанай тартуулаганга биз тилектешпиз. Ар дайым бар болуңуздар, майрамыңыздар менен. Мекендин келечеги болгон жаш балдарга Примов кайрымдуулук фонду тарабынан өзгөчө мээрим жана шаң менен белектер ыйгарылды. Жагада иш чара. Сизге жактыбы? Ооба. Белектерчи, белектер сизге жактыбы? Ооба, жакты. Майрамдык кече жактыбы сизге? Жакты. Өзгөчө эмнеси жакты? Майрамдык кече кандай өттү? Алтан сонун жакты. Жактыбы? Өзгөчө эмнеси жакты? Мындай белек бергендери. Маанайыңыз көтөрүлдү? Ооба, майрам менен куттуктайм. Бүгүнкү кече абдан сонун өтүп жатат. Мага ушундай белек бергендерге, президентке чоң рахмат. Белгилей кетсек, концерттик программанын негизинде 100 балага белектер тапшырылып, жана ден соолугуна байланыштуу келбей калган балдардын белектери үйлөрүнө жеткирилип берилди. Мынакей достор,
жаш балдарга арналган атайын концерттик программабыз аякталды. Ал эми экинчи бөлүгүн баштоодо турабыз. Экинчи бөлүк концерттик программабыз 18 жаштан жогору болгон коомдун аярлуу катмарындагы жарандар үчүн арналган. Бул жерде көрүп турганыңыздардай атайын арабалар өз ээлерине тапшырылат. Жана ошондой эле үй тиричилигине керектелүүчү буюмдар бар бул жакта. Бул жакта да үй тиричилигине керектелүүчү буюмдар өз ээлерине тапшырылып, майрамдык маанай тартылуудабыз. Бүгүнкү майрамдын уландысы Алай районунун тургундары үчүн арналып, ресторандардын биринде 250-ден ашуун аярлуу коноктор чакырылып, аларга сыйлуу тамактар берилип, жана белектер ыйгарылды. Басууга мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн атайын арабалар тапшырылды. Концерт элдер сүйүп уккан жылдыздардын коштоосунда болуп өттү. Жогорку кеңештин депутаты Улан Примов жалпы эл журту майрам менен куттуктап, биз бир эле майрам күндөрү гана жарандарыбызды эстебей, ар дайым аларга көңүл буруп, алар менен бир болуп жакшы маанай тартуулууга милдеттүүбүз деди. Бүгүн 3-декабрь эл аралык ушу ден соолук чектелген жарандарыбыздын майрамы. Ошого биз дагы четтен калбастан Примов фонду менен биргеликте ушул Алай районунда жалпы элибизди чогултуп жакшы иш-чара өткөзүп атабыз. Бул иш-чарада өзүңүздөр көрүп болгондой биз ушул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызга Примов фонду аркылуу белек бекчелерибизди, ошондой эле эң оор чундуу биздин жарандарыбызга коляскаларды дагы тапшырып бердик. Биз бир гана ушул майрам күндөрү гана биздин жарандарыбызды эстебей, ар дайым аларга көңүл буруп, ар дайым алар менен бирге болуп, ар дайым жакшы маанай тартуулаганга биз милдеттүүбүз. Мен ойлоймун, биздин Примов фонду, жеке мен өзүм дагы ар дайым биздин жарандарыбыз менен биргеликте болуп, ар дайым жакшы маанай тартуулап, мындан ары дагы жакшы ийгиликтерди биргеликте жаратабыз деп мен ишенем. Улан керим фильмине рахмат айтам. Улан эмине дайым ден соолукта болсун, иштери ийгиликтүү болсун. Биз бул эмнин дайым жардамдарын көрүп келатабыз буга чейин. Но пандемия, коронавирус болгон кезде дагы карантин болгон болгон. Алыскы айылдарга дагы ушул эмин жардам берип жүрдүк, биз аны унутпайбыз. Анан мен ушул жалпы өзүм окуп чыгаргандардын атынан улар менен каалап ден соолукта болсун. Урматтуу бүгүнкү катышуучулар, сиздердин бүгүнкү чектөлүү күнүңүздөр менен куттуктайбыз. Ден соолугуңуздарды берсин. Сиздерге Алла Таалам кичинекей болсо дагы сыноо берип атат. Бул күчтүүсүздөр, биз жеңебиз буларды. Мен азыркы ушул тапта кардиология бөлүмүндө больницадан келдим. Экинчи группа такып майыпмын. Ушул Улан Примовичке жана ушул коомдоку балдарга чоң рахмат. Дайым ушундай үй бүлөлөргө жардам берип турат. Мүмкүнчүлүгү чектелгендерге ар дайым силер колдоп турасыңар. Кудай Таалам силерге ден соолук берсин, өмүр берсин. Биздин кулунубузга ар дайым ден соолугун берсин, өмүрү узун болуп, Курманжан датка, Алимбек датка аталарыбыз, энелерибиз силерди дайым колдоп турсун. Бар болгула. Кудай Таалам бизге окшогондорго жардам берсеңер, силерди дагы Кудай Таалам өмүрүңөрдү узун кылсын. Кандайсыз? Жаксызбы? Ооба, силипресизби? Менин бе? Менин атым Айдана. Айдана? Ооба. Меники Куттубек. Куттубек ака. Жакты бүгүнкү иш-чара? Эң сонун жакты мага. Эң биринчи эмне демекчимин? Баарыңарды майрамыңар менен куттуктаймын. Ушу кирип келген майрамыбыз жакшылыктын майрамдары болсун. Айткан. Баарыңызга
Barıbızga gönüldü iyilikleri kalamakçımın. Jakşı mayramdı ötküzöl dep tilekteşmin. Sizge uşul jağın arabanız jaktı mı? Jaktı. Ош облусунун башчысынын орун басары Эрнис Толтоев майрам менен куттуктап, Кыргыз Республикасында мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга колдоо көрсөтүү, камкордукка алуу, көңүл буруу күнү катары эсептелинет. Ал эми Ош облусу боюнча 39 миңден ашуун майыптыгы бар жарандарыбыз бар деп айтты. 3-чү декабр мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын бүткүл дүйнөлүк күнү менен бардык биздин жарандарыбызды куттуктайбыз. Бул күн Кыргыз Республикасында мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга ушул колдоо көрсөтүү, камкордук алуу, көңүл буруу күнү катары эсептелинет. Ош облусунун аймагында бүгүн 39 миңден ашуун майып жарандарыбыз бар. Атайын Кыргыз Республикасынын президенти, Ош облусунун кармактуу өкүлү Элчибек Нуржадиев Жантаевдин атайын буйругу менен 15 ноябрдан 15 декабрга чейин ушул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга көңүл буруу камкордук алуунун бир айлыгы жарыяланган. Бир айлыктын алкагында ушул жергиликтүү 106 башкаруу органдары, социалдык мекемелер, атайын ушул кайрымдуулук фонддору менен ар кандай тематикада ушул иш чараларды уюштуруп жатат. Анын бири катары бүгүн ушул Ала жергесинде ушул салттуу түрдө Примов кайрымдуулук фонду тарабынан атайын ушул каржыланып, бүт ушул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыз топтолуп, аларга камкордук алынып, алардын үйлөрүнөн кабар алуу иш чаралары өтүп жатат. Ушул өкүлчүлүктүн атынан Примов кайрымдуулук фондуна Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңештин депутаты Улан Бердибаевич Примовго биз терең ыраазычылык билдиребиз. Мен ойлойм, ушундай кайрымдуу инсандар бар, кубаттуу мамлекетибиз бар. Биздин ушул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыз эч качан ушул айыма колдоого алынып, камкордук алынат. Жалпы Алай району боюнча 3000ден ашуун майыптыгы бар жарандарыбыз каттоодо турат. Аларга айына 5400 сомдон 14400 сомго чейин мамлекет тарабынан жөлөк акча бөлүнүп берилет. Ошондой эле 15 ноябрдан 15 декабрга чейин мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга көңүл буруу айы деп аталып, азыркы күндө да ар бир айыл аймактарда иш алып барылууда, дейт Азамат Кожомамбетов. Алай районубузда 3000ден ашык чоң кишилер майыптар бар экен да. Майыптар балдар жаш кесиндеи. Анан 924 курагын жаш балдардын майыптары бар экен. Бүгүнкү күндө мына ар бир айыл өкмөттөрдө иш алып барабат ушул боюнча. Кечээ күнү мурдагы күнү Үчтөбөдө өттү, башка дагы айыл өкмөттөрдө өтүп атат. Кичине майыптар көңүл буруп ушуларга кичине жардам берүү жагынанчы. Андан тышкары өзүңөр билгендей өкмөттүн өзүнүн программалары бар, төлөмдөрү бар, төлөнүп жүрүп биздин районда мындай карыздар анан көтөрүлүп тогуз убагында төлөнүп турат деген турат азыр. Андан тышкары бүгүн тиги Примов фондунан Жетибай Ажизинен анан биздин депутатыбыз Улан Примов аркылуу бизде мына бүгүн иш чара уюлуп атат. Эртең менен уюшулуп балдарга бергенбиз. Школ Маканинг школундачы ар балдарга белектерин ыйгарылып депутаттын атынан андан кийин саат 3-кө бияктан уже майыптарга да келгенге мындай көргөндө коляска тартылып белектер тартылып мындай көңүл алынууда бүгүн ошо. Анан биздин Ош облусунун туруктуу өкүлү Элчибек Нуржадиевдин буйругунун негизинде иш алып барып 15 ноябрдан 15 декабрга чейин ушу майыптар күнүнө арналган иш чаралар ушу боюнча уланууда азыр иш алып барып атат. Ошондон бүгүн ушул иштер алып барылат. Иш чаранын жыйынтыгында келген коноктор ыраазычылыгын билдирүү максатында өзгөчө белек даярдашкан. Алар өздөрүнүн чыгармачылыгын көрсөтүп, ырларын арнап келишкен. Бүгүнкү майрам соңуна келип жетти. Андыктан сиздерге эскерте кетсек, Примов кайрымдуулук фонду менен биргеликте күдөр программасы дайыма сиздерге жардамга келет. Эгерде сиз жардамга муктаж үй бүлө болсоңуз же андай адамдарды таанысаңыз, төмөндөгү реквизиттерге жазып, бизге кайрылып кетсеңиздер болот. Биз албетте сизге барабыз.